төртүнчү бөлүм бир миң тогуз жүзүнчү жыл июнь айынын орто чени анжияндан ташкентке он күн жөө басып жолбун жолоочу арып ачып араң жетти ырп этерге дарманы жок бүткөн бою шалдаят ташкенттин босогосун аттаганда анын жанында кырк күмүш тыйыны гана калды эле камыгып келе жатқан карыпка жол бойындағы кайырдуу эл қаралашпаса, ал ээн тала эрме чөлдө арып өлүп калмак Тавалды шашкеде бурала басып ташкент шаарын баш бакты самап келе жатқан шаар ушул эми кайда барат карып экен деп аны ким үйүнө жаткызат мына азап башы маң болды. Тавалды саякат кылып сайрандап жүрүүнү кайдан ойлосун анын максаты ташкенттен жумуш кылып эптеп жолго азыктык каражат таап алып анан элине көздөй дагы сапарын улантмак анын көзүнө бул калаа бөтөнчө сонун көрүнөт көчөдөн аркы терки чубап өтүп жаткан эл көп кайсы тарапка барарын билбей башы катып турду да анан шаардын күн чыгыш жагын бет алып баратып килемдер төшөлгөн жасалгалуу чайканага туш келди андагылар топтошуп бир чыны менен кыдыртып чай ичишеп капастагы бөдөнөлөрдүн бытпылдыктаганын булбулдун сайраганын уккандарына маашыр болуп олтурушат кызыл тоголок чаар топучан көкүрөгү ачык узун көйнөкчөн он төрт он беш жашар бала менге чай деген кишилерге шыпылдап колу колуна тийбей потунуска чайнектерди коюп алып тызылдап жүрөт сейилдеген кожолор молдолор бала алып барып алдына койгондо пейил күтүшүп ичмексен болуп ыңгыранышат чайканада томсорып жалғыз, четте табалды отурат бала анын жанынан өтіп баратканда берки мусапыр чарчаган көзү аны жалдырай карады эле а акежан сизге эмне керек деп алсылық сылык мамиле кыла табабалдынын жанына пас аялдай қалды. мага чай нан бериңиз бирок он тыйындан ашпасын бала делдейе түштү он тыйынга эмне келет деп ага айтканы оозун эптеп келе жатып кайра эмнегедир ху аке деди да самоорчуну көздөй чуркады аңгычакты кыжырданган адамдар туш туштан чай чай дешип чайнектердин капкагын шыңгыратышса кулакка кандайдыр күү сыяктуу угулат чай ташыган бала үлгүрүп убагында табалдыга чай бере алган жок ал эрдинин кеберситип жалдырайт Бір оқымда бала бир чайнек чай жана азоолок нандын сынықтарын табалдынын алдына қоя қойды. Чайханадағылар шаан шөкөт менен жыргап чай ичишип жатқанда көзі бозоргон жолоочу бергенін тое жеп артканын бет арчысына түйіп алған. чай ташыған келе қалғанда берки ач неме он тыйынды арык колу менен ага бала көкүрөгүнө қолын төшөп ракмат албайм сіз мусапыр көрүнөсүз деди жолбундун бүгүн түнү кайда түнөрү белгисиз чайханага жатса жамбаш акыны кантип төлөйт жокчулук аны дагы алкымдамак болду эле азыр карды тойгон соң ал кубаттана түшүп турмуштун тепкисине деле моюн сунар эмес кайра чыйрала түшкөнүн көрсөң ал сандалып көчөнү кыдырып басып ошол түнү баш калкалар жай жана жумуш чыгар жерди сураса баары эле билбей күн батарга жакындаган сайын байкуш қайда түнөрін билбей алақтайды. Тавалды қарайлап келе жатып бир ауышқаға кездеше қалды да ага жайын алда эле ал да эчтеке билбейт экен таабалды абышкага алыска түшүндүрсө карыя алар қаш қарайып жылдыз толгончо ошол жолыққан орундарынан жылбай сүйлөшүп турушту абышканын да арманы чачынан көп кен. Жақыршылықтан далай кайгылуу турмушту баштан өткөзгөнүн айтып сыздаганы мындай турсун бир кадырлуу байбача сулуу катынымдын жүзін көріп қойды деп қазға даттанып анын жалгыз уулун сабатып өлтүргөнүн кеп салып уулунун қайғысынан чал көкме бола жаздап қалған экен кара туткан баласынын өлгөнү аз келгенсип тең арып тең карыган далай азап тозокту бирге тарткан кемпири Баласының күйүтүнөн дүйнөдөн жақында қайтып, шорды аушқа ботодой боздып өзі жеке қалыптыр. бечара мұңды чал арманын айтып зарлай-зарлай мұсапырды ээрчитип үйіне кірді Бұ кайгылуу чал жолықпағанда тентиген жолбун жол бойына түнімек. таң атты Қайғы жүрегін таарыған шорынға атқан мұңды чалдың таттуу ұйқыдан безіп, таң заардан тұрғанын эс албай чарчаган табылды қайдан сезсін абышка күндөгү көнүмүш адатынча намазын окуп өлгөн кемпирине уулуна атап бата кылып чайын кайнатып коюп сулк жаткан мейманды ойготкондо күн чачырап жаңы чыгып келе жаткан үйдүн ичи үп болуп турат кыйналган жолоочунун бүткөн бою ооруп башы салмактанып каңгырайт арыктагы араң жылып агып жаткан сууга барып бети колун жууду эле денеси сергиген жок кел балам чай ич деп чакырды күйүттүү чал чайдан кийин абышка мейманын узатып чыгарып коштошуп кала берди табалды кайырдуу абышка менен коштошуп анын айткан жагын көздөп бет алып жөнөдү шаардын көрүнүшү көрксүз боз саргыл келген көпчүлүгү бир кабаттуу топурак үйлөр иретсиз ийри буйру арыгы жок тар көчөлөр дубалдары бийик бөлөк жепиреген үйлөргө салыштырганда өзүнүн архитектуралык түзүлүшү жагынан айырмаланган мечиттер медреселер чайханалар ашканалар ар кандай мастерскойлор жана кербен сарайлар кездешти жаңы келгиндин көзүнө суусуз дараксыз көчөлөр сүйкүмсүз көрүнгөнсүйт ал айдын көлүн өзөндү көк кашка тунук суусун күүч алып шылдырап аккан күмүш булактарын көз алдына келтирип эңсейт тактакул көчөсү базардын ак борбору эле ошол жерге жеткенде адашып қайда барарын кимге кайрыларын билбей қарайлап қалды. селдечен быжыгыр кара сакал кишилер өздөрүнчө коборашып ар жактан келе жатышат шаштысы кетип мөгдүрөгөн мусапыр аларга кайрылды эле алар сөзгө келбей өте беришти шагы сынган байкуш жолоочу шылкыйып турган ордунан жылбай катты да калды булар ким же алар адамдан артыкча жаралган кишилерби асманда бир жылдыз бар айдан жакшы аркада бир кедей бар байдан жакшы деп эл айткандай тиги көөдөндөрүн көтөргөн адам сөөрөйлөр кандайча өздөрүнөн башканы теңине алышпайт о андай көзү көктү карап жүргөн кишилерди эсирткен дөөлөт андай немелер өздөрү теңдүү кишилер менен гана саламдашары белгилүү ар жактан чурулдашып сур канчыкты кубалап келе жатышкан балдар мусапырдын жанына аялдап тура калганын көрсөң күчүктөрүнө нан издеп жүргөн ит табалдыдан бирдеме үмүттөнгөндөй тоқтай қалды. анын жанында бир сындырым наны жок балдар жакындаганда жалкоотой болгон кем тумшук ит качмакчы болду ме коркпо нан нан же кой биз сага тийбейбиз күчүктөрүңө тиштеп бар ай касапчылар күчүктөрүнө ет іздеп барганда муну қапталға тебизсе керек Емшегі салаңдаған ұзын тұмшық арық, аш қаншыққа балдар чұрылдашып нан ташташты нанды тиштеп алып көзгө илишпей күчүктөрүнө зымырылганда балдар қатқырып қалышты. балдар деді табылды балдар ага көңүлдөрүн бура калышты силер жумушчулар иштеген işte, жерди билбейсиңерби жумушчулар карим бул эмне сурап жатат мен кайдан билем аларды рахимжан білет. ал кишилер тетиги үйдө ооба балдар токтогула мунун да карды ач кимдин тыйыны бар деди бир мурду кетирейген ак қуа тестиер бала балдар ага тыйын беришти да өздөрү чымын куюн болуп жарышкан бойдон кетишти табалды боорукер жаш муундарга ыраазы болуп акырын илкип басып алар көрсөткөн чоң үйгө барса дарбазанын жанында көк көйнөкчөн жылаңбаш жүдөө орто жашап калган киши дубалга жөлөнүп үргүлөп турганын көрдү андан кийин ал орто азиялык темир жолчулардын башкы мастерской деген жазууну ичинен окуп чыкканында жалтырак баш кароолчу чочуп ойгонуп кетти да маңдайында турган чоочун кишини ууру го дегендей шек кылды аргымак мойнун ок кесет азамат мойнун жок кесет эмеспи бул шаардан бура бастырбай табалдыны жокчулук аркандагандан бери бир жыл билинбей жылып өттү ал бул жерге котелщик болуп орношту чиркин ай жан багуу кандай кыйын жокчулуктун айынан алыс сапар жол тартып бараткан карып ташкентте аргасыздан байланып калганын карасаң мастерскойдо иштешкен жумушчулар күндө он эки он төрт саат тике туруп жумуш кылышса да алган эмгек акылары аз жокчулуктун туткунунда аларды оор турмуш желкесинен бекем ныктап басты бул шаардагы биринсерин майда ишканаларда жүргөн жумушчулар дале ушулар сыяктуу кыйноодо оор жумуш жасашып өлгөндөй чарчашкан жумушчулар мастерскойдон чыгышканда ырп этерге дармандары келбей жер кепелерине жетип сулк жыгылышат эс учтарын жыйышып эс алышкан соң дайыма күүгүм кирип көз байланган кезде алар кепелеринин жанына чогулушат да кайгылуу ырларды жабыла ырдашканда аларга аялдары келип кошулат булардын муңдуу үндөрүн кечки аба ошол күнү алда кайда алып учат мындай адамдарын арасына табалды үйүр болған. анын өмірінің өзөгү түнөргөн қараңғылықтың ішінде қалғандай калкыйт да бирок түбөлүккө өсчүдөй бүлбүлдөбөстөн жакырчылыктын шооласын үй түрлініт. ал адегенде эптеп тырмалап иштеп жол каражат таап алып кетүүдө ою бар эле бирок туулуп өскөн жерине барганында деле азаптан башы арылбасына түшүндү да кайтуу маселесин ойлогонду эсинен чыгарып қойды. жеке эле чоңдор эмес жаш балдар да ата энелерине кол кабыш кылышып барышып узунду күнү кечке иштешет балдар деле эмгек акыга жарышпайт бирок ал бечара жаш балдар деле жандарын асырагылары келишет да жепирейген жер кепеде небактан бери турган слесар николайдын маңдайына бүткөн жалгыз кара чечекей ваня деген уулунун жаш кезинен оор жумуш кендирин кескен ваняга учук жармашканы аз келгенсип анын үстүнө кабыргасынан кагынат ошол жылы кепеде жашаган балдар оорудан чөп чапкандай кырылганда чиновниктер жана мастерскойдун башкаруучулары мына ушундай болмокчу эле жумушчулар кераяк болуп кетишти эле ушуну көрүштү кудай жазаларын берип жатат деп табалашат бул сөздү жумушчулар угушканда кыжырланып тиштерин кайрашты мында иштешкен жумушчулардын турмуштарында эч кандай өзгөрүүлөр болбогону менен бийлик кылган башкаруучуларга жана доорго эстүү кишилер баштагыдан кандайдыр бөлөкчө көз карай башташты таабалды жумушка орношкондон кейін николай илиндин кепесинин бир бурчунан жай алган ал ошо бойдон ошондон кеткен эмес николай илин бир мүнөздүү токтоо кичи чыдамкай сөзмөр киши жумушчулар үйлөрүнө кайтышкандан соң тамақтанып алышып аға келип сүйлөшүп еркендерін жазып таратышчу бара бара аныкына таабалды тааныбаган чоочун адамдар да келишчү болду кай бир алар китеп окушуп олтурушуп түн ортосунда араң тарашат алар кээде россиянын ичкерки шаарларында жашашкан жакындарынан кат ал жактагы завод фабрикаларда иштешкен жумушчулардын кожоюндары менен чатакташкандарын билишкенде мастерскойдун башкаруучуларына булар да нааразы болуп колдорун булгалашып кекенишет анын эртеси петерге бир киши келип ал падышага жолугуп жумушчулардын эмгек акысын арвытуыны падышадан талап кылыптыр дейт десе падышанын канышасын кандайдыр бир жүрөктү солдат азгырып кеткенин падыша сезип коюп солдаттардын акесин таанытыптыр имиш дешип күжүлдөшөт бирок көптү көрүшкөн эски жумушчулар андай майда кабарларга анчалык назар салышпай бизди жактаган бир акылман киши бар дешет жайын билсек экен дешип жүрүшөт николай илин мастерскойдун кеңири короосундагы көп жылдар бою жашап келген кепесинен көчүп сырткы төбөсү түшүп бузулуп жаткан эски кепени алды экөө оңдошуп кирпич алышкан күндөн тартып күн алыстан ошондо чогулушуп дагы баягыдай китептерди жашырып оқып жүрүштү кай бир убактарда таап алдыны эки жакка көз бол кокус полициялардын көрүнсө бизге кабар бер деп аны сыртка коюп коет бир күнү күгүм талаш филипенко деген деподо иштеген эски уста элинге келіп, сүйлөшүп кайра шашкан бойдон кетти ал узар замат эле баягы келип жүрүшкөн жумушчулар даяр болушту Николайдың аялы надя кепенин ичин эчак иреттеп қойған. таап алды аларды күндөгүдөй ырдашып китеп оқышқаны келишкен го деген ойдо эле бирок алардын кимдир бирөөнү күтүшкөн кебетелери бар жылдыз толгон учурда филипенко чарчы бойлуу келбети келишкен орто жашабырак калган көгүлтүр көздүү бир кишини ээрчитип келди да иллин экөө аны жумушчулар менен тааныштырды ал киши деподо иштеген жумушчулардын алы жайын билүүгө ынтызар болгондой кунтун коюп сурады эле ага жумушчулар турмуш жайын айтып түшүндүрүштү ошол түнү мында жумушчулардан тандалып чакырылган беш киши гана келген жаңы киши беркилерге илиш жөнүндө көпкө дейір айтып берди да анан өзүнүн Аренбургтан ташкентке бөтөнчө тапшырма менен атайын келгендигин баяндады анын салабаттуу сонун сөздөрү беркілерге чоң таасир берди ал кишинин аты жөнүн эч ким сураган жок илин гана биз мындан ары ушул тууган менен бирдикте кружоктун ишин алып барабыз деди бул жаңы киши илин жөнүндө беркилер менен көпкө дейре аңгемелешти анан өзүнүн атайы бөтөнчө тапшырма алып оренбургдан ташкентке келгенин баяндап берди анын маанилүү сонун сөздөрү жумушчуларга чоң демөөрчү болгондой таасир берди ошол түндөн тартып булардын ой пикирлери жарыкчылыкка коомго падышалык бийликке башкача болуп өзгөрүлө баштаган николай күндөгүсүнөн жумуштан ошо күнү эрте кайтты надя анын алдынан утурлай басып кепенин босогосунан жолукту коля бүгін кабагың ачык ко чоңдор менен керек николай унчукпай аға башын икеп қойып, кепенің төр жағына өтіп баратқанында анын өлгөн уулу ванянын сүрөтү көзүнө чалдыға калганын көрсөң баласынын эстелик катарында калган көлөкөсүн көргөндө атасынын өңү бузула түштү ал муңайып төмөн карады энеси сүрөттү атасына көрсөтпөй катып койчу эле ошо күнү байкоостон көрүнө илип койгонуна өкүндү коля сен дагы капалана баштадың да кайгырганда ал кайра бизге келмек беле койчу бай болгур ыйлап жүрүп көз жашымда соолоду окшойт эми кайрат кылалык мен захаров төрөдөн мунун өчүн алам да деп надя илинген сүрөттү алмакчы болгондо тим кой деди николай үнүн катуу чыгарып ал столго олтуруп тамакка кайрылбастан жагалдана аркы терки басып дели өрүйт көзү оттой жанат кебетеси бөтөнчө надя а эмне дейсиң алды кайда ал жумуштан кайта элек николайдын санаасы бөлөк ишке тұрғанын турганын надя кайдан билсин ал күйөөсүнүн көңүлүн көтөрүүгө ашыкты мен бүгін майнамды алдым балким сен тамаша кылууну аларсың? күйөөсү аялына жооп бербеди коля алаксытайын десем болор түрүң жок сага эмне болду ай кудай Дағы кожоюн менен чарпыша кеткенсің го надя сен өз тиричилигиң менен алек болсоңчу менин башымды тумандаган ой уялады бир кездерде илин өзүн жоош момун төрөлөргө каяша айтпаган кишидей сезгенде төрөлөр аны кеңкелес максатсыз адам катарында санашчу эми аны коркунучтуу кишидей көрүшөт себеби ал сүйлөсө эле чындык кайда деп баштайт Кепенің ешігі шарты ашылып қайра тез жабылды николай кепеге кіргендің алдынан утурлай басты Тауалды, Біз мындан ары саға александр александрович будовкин деп жашырын ат қойдық. қана қайда жүрдің? Жұмыштан бошор замат сіз бар деген кишиге бардым Аға кездіктің бі? Оға, азаматсың саша Тауалды кепеге кіргенде қауағын қарыш салып көңілсіз тұрған николай жарқылдай баштады ал кечки оокатын шашып ичти да табалды менен надя тамактанганча ары бери токтобой басып беркілерді көзүнүн кыйыгын сала қарап, чыдамсызданып турду тунжураган караңгы салкын түн эле көк деңизден жылдыздар берметтей тезеліп, көз кысып сейт. кепенин терезесинен айлуу түндү карап турганында коля жатып эс алсаңчы деди сен жата бер саша экөөбүз конокко барабыз кимикинэ деп надя аны таң кала тиктеди николай мурутунан жылмайып күлдү бизди ким барықтап чакырмак эле деп қытқыт күлгөндө надя андан бир нерсени шекшегендей тиктейт сен жатып уйкуңду кандыра бер деди да николай бирдемени алып аны катып алды ал кепесинен чыгып көчөнүн ортосуна түшүп кетип баратканда таабалды ага жете келди баарын алдыңбы деп акырын шыбырады эле ова деди табалды аны жандай басып баратып көчө түнөргөн караңгылыктын кучагында мыдыр эткен жан көрүнгөн эмес эле кайдан чыга калганын ким билсин бирөө тигилердин артынан калбай акмалап ээрчип алса болобу үстүндөгү кийими жандар мэрияныкына же полицяныкына окшобойт бирок анын кебетеси суук кетип бараткандар кайда бурулса ал да ошо жакка ээрчип басат николай менен таабалды барар көчөдөн өтүп кетишти мына кызык анын буларда эмнеси бар Жоқ дегенде токтосо боло Бұл аңдып жүргөн киши экен беркилер аны жазғырып, ачык дарбазага кирип бир аз жашынып турушту да анан дубалдан атташып бара турган жағын көздөй кайра қайрылышты. булардын артынан аңдыған полиция жөн жай жүрүшкөн адамдар го деп ойланып кала берди тигилер полицияны сызга отургузушкандан кийин сибзар аянтчасынын көмүскөсүндөгү номер жетинчи жашыруун үйгө барышмак эле кечиккен николай уруксат сурабастан эшикти ачып кирди айланайын биз эмне болду деп тынчсыздандык деді иван захарович филипенко Алардың алдынан утурлай басып жанагы машкеде шимшиген немелердин бирөөнө кокустан жолугуп калдык жумушчулар биздин тууганды кээде антон деп да чакырышар эле ал кадимкисиндей үйдөгүлөрдү бир сыйра көзүн күлүңдөтүп қырқа қарап баратып анан табалдынын көзүнө көзү учурай түшкөндө жаш жигит биз сенсиз эле атыңды өзгертіп қойдық ошондой чечүүгө туура келди башканы билбейм мага жаңысым жагат деп тамашалай күлүп табалдынын маңдайынан сылады эркелете филипенко антоныч эки колун артына алып турду эле анан эңкейип столду сүйөнүп александр александрович эсиңде болсун будовкин деп биз сени сүйгөнүбүздөн койдук бирок бир боорум бул өтө жашыруун рунат, деп ал кичине токтой калып сөзүн кайра улантты экөөбүз жердеш экенбиз мен да жет суулук боломун кана азамат бери жакыныраак кел деди Антонович. четте ыңгайсызданып тигилерге кошулбай бөлөк турган алды алардын арасына кошулду антоныч жазы маңдайын адатынча сылап боюн түзөгөнчө филипенко жыгач краватынын алдынан көк кагазга оролуу баракчаларды тез алып келип анын алдына коюуга үлгүргөн жакшы басылган экен деп антоныч алакандай ак кагазга даана бадырайта майда басылган баракчаларга тез көз жүгүртүп чыкты ишканаларга бүт жетер бекен деп сурады андан николай «Бір жумушчунун қолына тисе ал миң кишиге үрөөн сепкендей чачат деді біздің туған. баса николай аріптерді ала келдің беле деп сұрады Филиппенко иллинден алар лебедевті, біздің туған антонич деп коюшар эле қызыл кызыл түйүнчөктү столдун үстүнө койду эле антонич ал түйүнчөктү чечип көрдү эми ариптер толук жетишет деди таабалдыны жылмая тиктеп александр оқығанды билеби билет дешти жарыша николай менен иван анда иш ордунда тура жолдоштор биз менен тилектеш бир дос Туған, сен өз сырыңды ачсаң кантет деп мага кайрылды эле андан бери артыбыздан сая түшкөн салттуу желмогуздарды жазгырып биз баш кошо албай келдік. Сөздің ток этерин айтканыбыз дурус болор дегенде үйдөгүлөр ага көңүл бурганда Антонич сөзүн созо берди туугандар мен да падышанын солдаты болуп сарғайғамын, самарада андан кейін оренбургдагы крепостто да болдум Салдатты кайгылуу күндөр бошко ұлда өтүп жаткан мезгилде жогортодон берилген буйрукка ылайык мени түрмөгө ыргытып ташташты мен қапастағы торғой тордон бошонгондой сүйүндүм мен төрөлөрдүн сынына толсом керек алар мені падышаға кара санабайт деген ойды екен. андан мурда мен ойлочу элем адамға қастық қылған кылган бузуктар жана кудайга болған болгон наадандар камалышат го деп көрсө шындықты айтышып елдің қамын жеген ақылды адамдардың ұзын өмірлері түрмеде өтөт аны мен өз көзүм менен бұл заманда шындық, адилеттик бары жоғынан күнөм санай баштадым түрмөдөгү саясий туткундарга ырайым болбосун алардын чечекейин чек маңдайқы іштерін ат тиш менен ал колуңан келсе жигін білгізбей тиги дүйнөдөгү тозоққа түшкөндөрдүн арасына ұзат. эх ошол жерге кирген революционерлер падышанын ден соолугун ачарлатты, деп түрмөнү башкарган төрө менин колумду кысып сени миңдеген солдаттын ичинен тандап алдык сага ишенич чоң деген мен қоламоштану алып тұтқындарға чагылгандай тийдим бир күнү мага саясий туткундун бирөө туған иван жумушчунун мурдун кече күнкі иван деген салдат төрөлөрдүн кейпин кийдим деп эле буза муштаганы россияның менен дыйкандарына жага қойбыз. сиз төрөм ошону эсиңизге алыңыз деди анын сөзү мен жүрөгүмдө баса мен, ким мен? Бұлар менің эмнем айтса айтпаса төгүмбү тигинин сөзі сөөгүмө сіңіп қалды да мейлі, емне болсо ошо болсын дедім да Тутқын достордун да сырдашы болуп алдым Түрмөнің ічіне сырттан сөз жеткерім. революционерлерге менің жүрішім жақты. мен алардың сыноосунан өттім кружокторго түн жамынып қуылып кийинип алып барып жүрдім белсендүү саясий туткундардын кээ бирлерин өзүмө сөз тийбегидей жол менен ыгы келе түшкөндө качырып жиберем Оқуға тыюу салынган адабий китептерди туткунда олтурган досторума жеткирем о мен аны өтө этияттык менен жигин билгизбей иштечү менден шектене башташканын сезип калдым кокус билинсем эле башым дарбыздай жерге тоголонуп мырзалар башымды жыгачтын учуна сайып көчөнүн көрүнө жерине илгени турушат сырттагы жол тапкыч досторго кеңеш салдым эле алар ойлонуп турушту да бошонууга жалгыз бир гана жол бар андан бөлөк эч кандай арга жок деп кеңеш беришти ал акыл мындай эле мени башкарган төрөнүн аялын кандай гана болбосун ыгын таап колго түшүргөндө гана мен эркин болмокмун эми анын эбин таап камынтпай тез бүтүрүш керек төрөнүн аялы ақылды эле Аға мен күндүр түндүр акидей асыла бердим төрө аялынын айтканынан чыкчу эмес Қысқасы, жугуштуу оорусу бар жана жакында көкме мээ белгісі белгиси деген мааниде мен жөнүндө доктор кенен жыйынтык чыгарды аны берген да өз кишибиз мына ошонун негізінде аялының далаалаты менен төрө өзүнөн мага алды да анын аялы мен мүрзөлөрдү жек көрөм сен адамды көргө узатууга киришпе дээр эле мен өз башыма өзүм ээ болдум бирок алган антым бар андан көзүмдүн тирүүсүндө тана албайм мени эски дүнүйөнү жаңы дүнүйө менен алмаштырууга сиздердин араңыздарга жиберишти ал өз башынан өткөн окуясын баяндап жатканда үйдөгүлөрдүн эч кимиси былк жок эми достор эртең кайсы жакка чакырылбаган мейман катарында барарыбызды белгилейли депого албетте филиппенканын келишин андагы бир боорлорубуз каалашат мастерскойдогу санаалаштарга илини өзү саламдашканы түзүк ал эми калгандарыбыз жумушсуз калбагай элек деп ал каадасынча башын бир жагына кыйшайтып баракчаларды бөлүштүрүп жатып тамашалады эркектердин милдетин бөлүштүрдүк кудовкин экөөбүз чайханадагы мусулман ага баралы аялдарга урмат болсын. мария менен катяга эртең эс алыш кандай дейсиңер туура дешти баары эмесе үй ээлерине рахмат кайтышалы деп ордунан козголду биздин туған. токтогула достор менин мария исаевнам бізді сыйлағаны картошка кууруп койсо керек эле күтпөй кетип калсаңар ал мен барақшыларды таратқанында жақшы көрөсүңөр да сыйлайын десем болбойсуңар деп тарынар», деді тамашалай Филиппенко. а жөні бар калалы аңгычакты мария көмөч казанга булоолонтуп толтыра, қуырылған картошканы алып келіп алардың алдына қойды да қонақ болғыла қолда бары ұзышыл, ваня баяғыңнан бірдеме қалды беле деді жылмаңдап калбагандачы үйдің ішін шатты күлкі көтерді. Бұлар жаңыдан қашықты қолдарына алышқанда ошол үйгі жақын жерден уда уда үш жолу атылған ноқ, айсыз қараңғыда ажалды издеп чайханада ел жыйма табалды Тауалды кіріп барды эле аға эч назар салған жоқ. жаш жумушчу ыңғайлы жү, жерден орын алды да анан алдыртан айланасындағы топ топ болып сүйлөшүп отырғандарды байқаса бір да тааныш кезікпеді Жырғап, бейкапар көк чайды жалгыз чыны менен кыдыртып ичип күлүк аттар сулуу катындар бөдөнө булбулдар жөнүндө кеп урушуп отурушкан өзбектердин таабалдыда эмне тиешеси болсун чай ташыгыч ага бир чайнек чай берди арадан он мүнөт билинбей сызып өткөндөй болгондо таабалды чайнек чыныны колуна алып самоорчунун жанына барды да патнус сүртүшүп самоорго жыгач салып шыпылдады самоорчу аға разы болды. Бұл жерге улам биринин артынан бири чуашып кишилер келе башташканда чай ташыган неменин таманы жерге тийбей тызылдады анда атайын келгендер көк чайдан суусуну канганча ичишпесе моокумдары канар эмес Самоорчуға жардамдашып жаткан табалды эң этияттык менен дандырға бышкан нандардын арасына билгизбей араб тамгасы менен өзбек тилинде басылган кичинекей баракчаларды кое коюп жатат аны сөзгө кызыккандар деле сезер эмес он бештей баракты кейін кийин табалды болып болуп туруп шек алдырбай жылт беріп көзден далдоо болду уй мүйүз тартып отырып, чай ичип жатышқандар сөзгө алагды боло башташкан эле эң төр жағында теспе тартып ыңгыранышып оозу башын күбүрөтүп отурушкан селдечен молдолор имамдар нандын арасынан кагазды ала коюп үңүлө карашты алардың бір өнің көзі алая түшті да құпқу сақалын қайта-қайта сылап чуу көтірді. о жамат! Елдің бары анын ачуу үнүн ұшқанда жымжырт жырт Барының көзі ошонда. мусулмандар Мұсылмандар, кандай шумдук о эмне олып кетті тақсыр! деп сұрады чайханадаларын арасынан кимдир бұрап. Бұл кагазды мында алып келген кім? Қандай анткорлонбогула силер білесіңер! имам биз кайдан билебиз мына жалаа табасыңар биз көзүңөрдү чукуп айткызабыз ошол маалда таабалды окчунурак туруп алардың кыймылын байқап тұрған. эй hey, құдайдың пенделері, бул бараққа жазылған сөзді шариятқа ақ падышаған наалат айтылыптыр муну мында кандай бетбак таштады Хей hey, бұзылған пенделер Сүйлі о жаратқан, ұлық падышага бар ғой. имамдар молдолор қағарланып жатышканда жалдырап тұрғандардың эч кимиси ұшқан жоқ. Бір топтон кейін бұл топтың арасынан кимдир бүрі суурулуп чыға қалып, «Тақсырлар, бұл қағазға жазылған сөзді шариатқа шек келтірілмептір», деп қату бақылда ділі, эл аны қарап шыбырыша кетишти Бұзықы сенсің мұ? о кесепеттүү ит ұшыл, ушул экен Тақсыр, бул кагазды мен окуганым үчүн өкір болмақ, білім. кедей бағалдар байбатшалардан акысын кантип алу керек жана кандай жашоолору керек екенін ашық жазған тұра. Бұл сөзді чындық бар тарт тилиңди Құдайға тобо келтір, надан? Мұны мечітке алып барып жонунан 200 балаға алдырып кескилеп өлтүрүш керек Тақсырлар! мен селерге қайсы жермен жаздым о қалқ!» чыныны қолыңарға кармап үңкүйбөй калыстыгыңарды айтсаңар бола! көпчүлүк анын сөзүнө муюша жоолошо түшкөндө селдечендер долулана кетишти кармагыла көпчүлүк кимди қармашарын биле алышпай чатакташып калышканда жанагы чындыкты айтып суук тумшук болгон узун бойлуу быжыгыр кара сакалчан арык чырай адам кармагыла деген айкырыкты угар замат көзгө илишпей түйүлүп чайкананын чекесине чыгаалып эки колун жайып көпчүлүккө кайрылып Жанының бардыгынча қиқырды. Хө, журт сабыр эткиле эгер мен күнөөкөр болсом анда мени дарга аскыла мен карабайдын тери заводунда иштеймин балдарым көп өлбө жаным өлбө деп араң жан багып айына қожайындан алғаным алты теңге күн түн іштеп тапқаны ұшы болса, мен балдарымды кантип асырайм о айланайындар менің оқатым қантып өтөт мен өз дартымды айтсам мені жектешкен емнесі бу қандай қордық мына бул адилет сөрөйлөр кембагалдарды жеп Аның анын сөзүн ұғып тұрғандар, аны кубатташкандай дуылдап козголо баягы каардуу имамдын буркан шаркан түшүп долуланганы адам чыдагыс бул башыңды жеген желмоузду мечитке алып жүргүлө дебедимби эмне карап турасыңар таксыр жазыгы кайсы а силер да бул бузукуну жактайсыңарбы молдолор менен имамдардын сакалдары сербеңдейт имам самоорчуга догурунуп жулунду деле ал бечаранын эчак өңү сарулап кирерге жер таппай шашып калды чай ташыган байкуш небак качып кеткен экен имам самоорчуну барып жакалады эле ал байкуш имамдын тизесин кучактап мен билбейм деп жалынат молдолор ар кимдин жанын тинтишти кымкуут чакчелекей ал жерде тургандардын баары жабыла жарыша сүйлөп жатышат молдолор баягы каяша айткан кишини качырып жиберип чайкананын ичин аңтарып жүрүшөт ар жақтан полиция көрүнгөндө бақашақа шака түшүп жатқан жаткан ақырын акырын жылып бет бетинен жетіп кетишти имам баракчаны колуна кармап жай келаткан полицияны көздөй чуркап баратканда биздин тууган таабалдынын жанына аны тааныбагандай кайдыгер кишиче билмексен болуп келди да шыбырады келді александр баракчалар көпчүлүккө тараганы ойдогудай сонун иш болду суук көз акмалап жүрөт ага көзүкпөй кетели таабалды башын ийкеп анын артынан ээрчиди узун ак чапанчан кара суур куш тумшук имам полициянын алдына утурлап барып ага баракты көрсөтүп самоордогулар ушундай баракчаларды жашырып таратып жүрүптүр анын ким экени белгисиз деп полицияга жазакерлене кетти бул кагазга ак падшаны жамандап жазышкан экен десе Özbek dilin bilbegen polisya çekesin tırıştırıp barakta tık demiş boldu da anan iyinin kuşurup başın çaykap yapa başımın yıznayu dedi. Oşol uçurda bulardım birinin sözün birine düşündürüp bergide tilmiş çok ile. Polisya menen iman bir topka değre duduk nemelerçe canlaşıp sülüşüştü. Cedep aylası getkende imam alakanın cayıp asmandı görsötüp бузуку кишилер алланын амирине шек келтирип жатышат деди эле полиция анын сөзүнө жаан качан деп сурап жаткан экен го деген ойго кетип скоро дождь будет деп имамды далыга каккыласа ал дагы эле болбой ага жармаша баштады полиция аны ээрчитип жөнөдү темир жолчулардын мастерскойнун чоң дарбазасынын көрүнөө жерине жумушчуларды үндөгөн баракча чапталган ал баракчаны ким чаптаганы белгисиз имамды ээрчитип полиция кирип келип чайканадан табылган баракчаны көрсөттү эле полицтмейстер дароо шақыртып чакыртып окса эл падышачыл бийлик кылуучулар менен байбатчалардан, кожо молдолордон силерге ырайым болбойт ал кан соргучтарга ишенбегиле деп жазыптыр Орыс тилиндеги баракчага жумушчулар өндүрүш жайларын башкаруучулардан эмгек акыңарды көбөйтүп жумушчу күнүңөрдү кыскартууну тайманбай талап кылгыла деп жазылган экен бул баракчаларга эки түрлүү жазылган сөздөр полицмейстердин жүрөгүн сыздатып денесине октой тийди кантиш керек буларды жазып таратып жүргөн кимдер аларды кармаш керек деп каарданат имам мырза мусулмандардан сиздин шек санағаныңыз кимдер деп тилмеч аркылуу куу сақал имамдан сурады ал қалты дайындуу кишилерди атап айта албай ошо күнкү чайканага келишкен адамдардын баарын каралады имам мырза мындан андай бузуку адамдардың кимдер экенин даана билип мага кабар бериңиз деп суранды полисмейстер имам полициялык имараттан чыгары менен мечитке жетүүгө ашыкты ал кечки келишкен молдолорго сопуларга шаардагы шарият жолун сактабаган бузуктарды мындан ары кармоо жөнүндө айтууга ашыгып бараткан эле имам кетери менен полисмейстер сулуу боз аргымагын минип жанына бир топ атчан казактарды алды да калаанын мерчемдүү жерлерин кыдырып жөнөдү дүкөндөрдүн чайканалардын жана медресе мечиттердин баарын түп көтөрө кыдырышып кайсы жерден дубалдарга устундарга чапталган кагаз көздөрүнө чалдыкса андан кыя өтүшпөй окушат полициялардын минтишип жандардың үрөшүп кыдырып жүрүшкөндөрүн көргөн жай адамдар булар бир кооганы баштаган жүрүшөт го дешип алардан чоочуп оолак качышат көз байланып күүгүм киргенче полиция шаардын ичин шимшилеп жүрүп жедеп суй жыгылганында баракчаларды тараткан белгисиз адамдарга кекенип тишин кайрап куру бекер убара болуп кайтканын чоң эрдик көрсөткөндөй сезді. түн полициялар жумушчулардын кепелерин капыстан келишип курчап қалышты. алар тынч жатышкан бала бакыранын үрөйүн учурушту кечке аяктары менен тик туруп чарчашкан жумушчуларды полициялар кепеден сыртқа сууруп чыгарышып карыш жылдырышпай камап турушат желдеттерден корккон катын калаштар божурашып жаш балдарын боорлоруна кыса кучакташып бурч буштарда көздөрү жылтырайт кээ бир кайраттуу аялдар төшөнчүлөрүн чачып тинтип жүрүшкөн полициялар менен тайманбай айтша кетишет полициялардын эмне издеп жүрүшкөнү буларга такыр белгисиз атчан келишкен жөө полициялар көп эртең менен кеткен бойдон элин да үйүнө кайта элек табалды күн батар кезде келип кайта шашып кетип калган эле алар кокус келип калбагай эле деп надя заада болууда айрыкча николай илиндин кепесин баягы полиция борисов кайта кайта тинттирип жүрөт бирок андан шектүү эч нерсе таба алышкан жок таапалды полициялардын кепелерди аңтарып жүргөнүн байкабай келип калды ал кепеге кирип баратканда алдынан тике маңдай борисов чыга калганда ал бул жерде эмне болуп жатканына түшүндү да чөнтөгүндөгү калган бир баракча эсине кылт этип түшүп ал аны арт жагын қылчайып карамыш болуп оозуна сала қойды. анын анткенин берки борисов босогодогу күңгүрттөн байқаған жоқ. илиндин аялы табалдынын байкоостон келе калганына өз ичинен өтө өкүндү да анысын билгизбөөгө тырышты борисов колундагы тапанчасын тауалдыға кезеп былк этпе деп буйрду табалдынын денесі кыймылга келбеген менен ал оозундагысын андан жазғанбай тез чайнай берді. Қош, сен қайдан? анын сұрағысына тавалы жооп ақырын ақырын артына кетенчиктеп басты надя Борисовтың жанына чуркап жетті да чевеленіп, төрө бұл орысша тіл билбейт жатар үйі жоқ тейінтіп көшеде жүргөнүнөн біз боору ооруп жатқызып жүрөбүз таабалды жоодураган өткүр көзү менен унчукпай тиктеп тура берди эй маку баятан бери чайнап жатканың эмне борисов суроосуна жооп күтүп турганда таабалды оозундагы кагазды кыйынчылык менен күрмөп зорго жутту эх шайтан сенин мени менен сүйлөшкүң келбей турат го мен сени сүйлөтөм төрө ишенсеңиз ал орусча тил билбейт деп надя чебеленип дагы кийлигишип кетти эле борисов сен болушпай эле деп надяны жекире тиктеди да анан таабалдыны жақадан алып муунтту айт айт дей иттин уулу болбосо азыр мүрт кетесиң деп аны эшикке сүйрөп шықты. тапанчасын кабынан сууруп алып асманга атты аялдар бақырышып, балдар ыйлап жиберишти кепелерди тинтишип жүрүшкөн полициялар жабалактап чуркап келишип пальсмейстерди тегеректеше калышты желдеттер полисмейстерге бирөө кол салды деп ойлошкон эле ар жакта турган жумушчулардын арасынан бирөө мырза үй бүлөнүн жүрөгү түшөт эми койсоңуз кантет деди токтоо гана тарт тилиңди коркутпаңыз булар бизди жегени келишкен го сен катын курулай каңкылдабай андан көрө мына береги адам сөрөй менен сүйлөш надя пальсмейстерден жазганбай Аның анын жанына басып келди сиз кызык экенсиз төрө мен мусулмандын тилин кайдан билем мына кызык сен катын кайраттуу көрүнөсүң сиз мырза мага ачууланбаңыз менин сизге залалым тийген жок борисов ау! дагы издегиле жарайт жумушчулардын кепесин тинтишкен желдеттердин ою ордунан чыкпай ыза болушту алардын қараны үзүлгөндө жумушчулардын катын балдары кепелеріне кірішкенде айлана жымжырт тынчтыктын кучагында калкып асмандагы сансыз жылдыздар жумушчулардын үй бүлөлөрүнүн аягындай балбылдагансыйт надядан мұрда кепеге тавалды кірген болчу ал күлімсіріп терезенің тушунда тұрған. надя чуркап кирип александр сен емнені чайнап жута албай кыйналып жаттың деп сурады эле таабалды бырс күлүп прокламациянын бир барагы чөнтөгүмдө қалған, ошоны чайнап жута албай шайым ооду байкоостон колго түшүп кала жаздаганымды карасаң о азаматсың мен аныңды сездим эх шайтан басқан дөдөй сағызғандар, типографияны кепелерден издешет кечээ күнү деподогулардын үйүн тинтишкен имиш эркектер ушуну билип үйдөн безишкен тура акырын сүйлөңүз надежда васильевна тим эле жаныма батып кетти александр бизди аяшпаса да чөбүрөгөн жаш балдарды аяса боло бул экөө бүлбүлдөп күйгөн чыракты жуп өчүрөрдө эшик ачылды да илин кирди сен николай мында болгон дүрбөлөңдү уккан чыгарсың албетте бая эле укканбыз саша кана ал тигине деп кепенин төр жагында турган табалдыны көрсөттү надя николай мурутунан жылмайып күлүмсүрөдү да анын жанына басып барып ага мындай суроо берди кана айтчы ал сага эмне деди ал сизди кандай гана болсо да мага келип жолуксун дейт а деподогуларга кабар берди беле мен кабар бердим николай бир аз ойлоно калды да анан баш кийимин колуна алып анда жүр кеттик дегенде надя алардын алдын туруду Қайда? биз кечиктик надя деди шашкалактаган илин кеч болуп калды эртең барсаңар болот жок надя эртеңкиге алсақ кеч болуп калат илин аялына башка сөз айтпастан кепеден сыртқа шыққанда убакыт абдан кеч болуп калган эле түнөргөн караңгылык шаардын ичи тунжураган тынчтыктын кучагында анда санда гана кайдандыр иттердин уулганын угушканда сопулор кожолор жакаларын кармакара башыңды жуткан иттер асмандан эмнени көрүштү о жараткан заманды буза көрбө падышаны сақта, тополоң баштағаны жүрген кишилер бар көрүнөт деп түн ичинде бүлкүлдөшөт чоң шаардагы жумушчулар қаяша айтып айтыптыр завод фабрикаларга келбей коюшкан дешип бирөөлөрдү дүүлдөшсө анда бирөөлөрү падыша тагынан түшөт имиш дейт узун кулак ак сөөктөр кандай кабар угулар экен кулактарын түрүшөт Бұлар чынында падышанын жактоочулары пе, анын улуу урматына сыйынышат бей бечаранын падышага көз караштары бөлөк Ақ падыша тагынан куласа анын ордун дагы бирөө басар бизге ак санаган падыша кайдан болсун деп күңкүлдөшөт кедейлердин же ниети ак адамдардын мындай сөздү айтканын угушканда шарият жолуна түшүшкөн динчилер андай сөздөрдү уккулары келишпей кайра аларды күнөкөрлөргө ат коюшат динчилер менен жай адамдардың арасында айтыш талаш бирин бири чектөө көрө ашық ачык бол болбогону менен алардын ортосундагы мамилелери ошондой мындай кабарларды ұққандар, күндүзү тынч жүрүшөт да дайыма түн киргенде же имамдардын кожолордун баш кошушкан жерлеріне барып күпүлдөшөт андай ақсы сөөктөр күн батарда уй мөөрөсө а кара деп балта менен мүйізін мүйүзүн ыргыта чабат короздор беймаал чакырса бизге жамандыкты тилеп жатат дешет да короздорунун башын жулуп ыргытышат кыскасы палан түкүн деген сөздер дүңкүлдөп бүт шаарга тарағанда, динчилер безгек болгон адамдай қалтырашса, бейвечералар, бизге адилеттик болсун эмгек акыбыз көбөйсүн деп тилешет медреседе окушкан балдар баракчаларды таап алышып ата оқып окуп беришкенде кай бир ата имамдар молдолор жана байбачалар мындан кийин мындай кагазды үйгө алып келбегиле деп балдарын урушат Жандарымдар, полициялар баштағысында жүрө беришпей ар кимдин сыртынан ақмалап қарап жүрүшөт шаардагы жалпы шарт такык бола баштаган соң ар ким өз жанынын тынчын көздөсө да шаардагы майда ишканада иштегендер чатак башташыптыр деген кабар угулат айтор ар түрдүү сөздөрдү угушканда кожолор молдолор чиновниктер қалтаарышып убара болушат да арадан бир нече күн өткөндөн кейін, угулган сөздөрдүн баары төгүн экен дешип сүйүнүшсө анын эртеси эле бөлөкчө жаңылык угула калганда ак сөөктөр түлөө кылып же өткөн ата бабалардын арбактарына куран окутушуп арбактар колдой көр дешет ак сөөктөр менен букаралардын арасында эки көз караш эки башкача тилек пайда боло баштады эртең менен жумушчулар күндөгүсүндөй биринин артынан бири чубап мастерскойго келип жатышкансыйт бирок баары көңүл кош бул кандай көрүнүш демейде бу маалда кол колдоруна тийбей иштешип имараттын ичин жаңыртуучу эле го а бүгүн колдорун бооруна алып жайбаракат кобурашып турганы кандай кебетелери да башкача мастерскойдун начальниги кээде чочугандай келе калчу эле бүгүн алда да дарексиз саат сегизден өтүп тогузга чаап кетти ишке киришкен бирөөнү көрбөйсүң бу кандай жорук булардын эмне билгени бар анын себебин суроочу киши кайсы николай элин топтошуп сүйлөшкөндөрдүн арасынан акырын чыгып тау баары бүт келди го деп шыбырады анан шаған шөкөт менен мастерскойго келе жаткан начальникти жаңдап көрсөттү аны көргөндө жарданып турушкандар бири бири жөөлөшө сыртка чыгышты да начальник төрөнүн алдынан тосо калышты а силер эмне качып чыктыңар эмне өрт чыктыбы начальникке эч ким жооп кайрган жок ал баарын тегиз бир сыйра карап алып сілерге эмне болду деп экинчи жолу сурады биздин талабыбызды уксаңар экен деп алардын арасынан бирөө кыйкырганы анын кулагына шак дей түштү эмне кандай талап жумушчулар ага суроону жамгырдай жаадыра башташты биз ачпыз кыйналдык мындан ары чыдоо кыйын акырын кош эмне дейсиңер эмне демек элек жумушчу күнүбүздү азайткыла эмгек акыбыз көбөйсүн жумушчулардын сөзүн ұққанда начальник кыжырланып жертеп тепкилейт бирок аны эч кими тоотор емес. Аа, түшүндүм силер бун чыгаргыңар бар ғой! төрө біз адамбыз турмушубуз абдан жаман Сөзің кыскасы бул төрө мына бу кагазга койгон талабыбызды толук жаздык үч күнгө чейин жооп күтөбүз ал сүйлөп жаткан кишинин оозунан сөзүн ачууланып араң турган бирөө жулуп алды эгер андан ачса биз өз билгенибизди иштейбиз ошол эсиңерде болсын!» «Ова, ова! айланайындар акырын деді шпаковский төрө а силер да бизди алдабагыла тынчтангыла болбосо деп төрө күпүлдөй турган сыяктанат биз сиз менен сылык сүйлөштүк жолдоштор талабыбызды төрөө колуна алды эми ишке киришели деп элдин арасынан бирөө кыйкырганда шайы дени өлүп калган начальник ал ким экенин көргөн жок толкуган жумушчулар мастерскойго келишти да өз иштерине киришишти начальник ордунан карыш баспай селдейди ал жумушчулар берген кагазды эсинен чыгарып коюп бир эс учун жыйып колундагы кагазды көргөнүндө ах деп катуу чочуду канселярын көздөй бут бутуна тийбей чуркап баратып кайра кайрылып артын көздөй тызылдаган бойдон жөнөдү анын денеси дүркүрөп бүткөн бою муз менен таш анын кебетесин көргөндө букутурган киши го деп таң калгандай үрөйү учуп калган начальник бир кыйла жерге чуркап барган соң кышылдап баса албайт энтигет көзү ала чакмактап башынан көк буу чыгат тилин сунуп суу деп тамшанат Аға суу кайда семиз неме катуу келатып жүрөгү жарылып мүрт кеткені аз гана жерден қалды. ал өмүрүндө мынчалык жанын кыйнаган жан эмис эле жаталак болгон жылкыдай башын чайкайт төрө мастерскойдон чыккандан бери арадан жарым саат сабап өткөн жумушчулардын кайратынан жүрегі түшүп қалған начальник араң эсин жыйып ордунан козголууга чамасы келди ал сенделип кең көчөнүн ортосуна түшүп келе жатат демейді құлпынып тұрған шпаковский суқаны қачқан. Аға ташкент темир жол башқармасының имаратының карааны көрүнгөндө ба ба деп үн салып баштағысынан саал тездеді. анын алдынан аға тіке маңдай келе жатқан ақсарғыл саргыл бойлы бойлуу көгүлтүр көзді киши беркиге көңүлүн бөліп. амансызбы төрө десе тигил кездеше калган кишиге уйгактай жауша қалды да айтчы кудайжалгагыр сен мені қайдан тағнисын деп сұрай кетті. о начальник сізді кантип тааныбаймын деди эле шпаковский анын сөзүнө көтөрүлө ен баш бұзықлар менің қыжырма тиді қойған талаптары алардан мынакей Бұларды көкітіп жүрген кісі болуш керек Қолындағы қағазды аға сунду эле қалтырады. ал жолыққан қайдыгер киши ийнин куушуруп жұмысшылардың да үй бар алар да жашагысы силер жумушчулардын койгон талабын орундатсаңар эле жаныңар тынчыйт десе захар захарович селтей дей түшүп аны акырая қарағанда ал кездешкен киши беркиден жооп күтпөй жолуна түштү шпаковский аны жаман көзү менен карап алды да колун шилтеп анын аркасынан мунун акыл үйрөткөнүн көр деп кобурап басып кетти темир жол башкармасынын начальнигинин кабинетине ал араңдан зорго кирсе секретары сулуу аял эле ал өз начальнигине кандайча жагар айласын таба албай бетин қашын кашын чийдей ичке кылып жулуп күзгүсүнөн көзүн албай жасанып олтурган шпаковский ага «Татына татынакай чымчыгым деди ах бу ким деп бурулуп аны көрө коюп сиз мени чочуттуңуз шайтандай болуп көзгө илешпей қайдан келе калдыңыз ах мен чочуп да кеткенимчи деди айтчы көгүчкөнүм ал өзүндөбү О, өзінді? сиз аның тынчын алғаны келгенсіз ғой? Жоқ, мен сізді жибере албайм Бүгін иван Степановичтің сабыры суыз. аял ырғыштап тескері қарап кетті. Құдай жалғағыр, мен аға зарыл жұмышменен келдім. келдим оқияны мен аға білдірбесем, менің күлім көккө сапырлатта қайра үйімді көрбе қалам. анна сергеевна мен аясаң болот ах эмне сизди алсызга отургузуп кеттиби ошондой болмок элеңиз сізге чала мыш ушинтип акмак болған элең Қап, дегі сабыр этип сөз ұқсаңыз боло билем сізге құп қана сооп болған экен менин шагымды сындырдыңыз эле о андай эмес уксаңыз анда кандай мен кордук көрүп келдим кордук эх кимден анна сергеевна ол тұрған орнынан секіріп кетті. азыр айтайын қаулалар! аял господин начальниктен рұқсат сұрап қайра шыққанша, қорқып алақтап қалған Шпаковскийдің көзі тунара түшті. ал дал ошол учурда мастерскойдогулардын сүрдүү сүйлөшкөндөрүн көз алдына келтіріп элестетти ал өзүнчө сүйлөнөт алардын көзүнөн корком захар захарович уруксат кире берсеңиз да болот деп анна сергеевна аға сылық мамиле жылмайғанда жылмайғанда, ал иіле түшіп баш ийкей начальниктің үстіне кірерменен менен аптыгып тили келбей байлана калса болобу Сізге эмне сіздің урматыңызга бір жаман іш болды. о құдай сізге кантип айтарымды да билбейм Емне олды? айып етпеңіз, мен сізден тынчыңызды алдым маған мастерскойдағы айвандар чоң запкы көрсетішті қордық ука эмне уруштубу жок иван степанович андан да жаман кылышты мына бу кагазды окуп көрүңүзчү деди да де, захар захарович қалтыраған колундагы кагазды ульянинге сунду эле ал кагазды көңүлсүз алды да улам арт жагын окуган сайын анын өңү өзгөрүп кан сөлү жок кумсара баштағанда аны тиктеп олтурган инженер шпаковский таптакыр өзүн жоготуп койду ал қағазды оқып аяғына шықты да мұштымын түйіп столды бір муштап қаарланды ах иттердің ойлап тапкандарын қара, ал салпаяқтарға мұны үйреткен кім Сізді нұрматыңызға, ал дөдөйлерге кім үйреткенін ким мен мұны губернаторға билдирем ал айбандарга түрме түрме керек деп өкірді ульянин ар адамда бир қиял ал қиялды ким тыяр дегендей ульянин барып турган өжөр көк жана анысы аз келгенсип укканын учуруп кошуп айткан узун кулак желпинген киши сактыгы сагызгандай суктугу андан да ашып түшөт темир жолчулардын ырыскысын уурдаган шум ошон үчүн жумушчулар аны ачкөз желмогуз деген атка кондурушкан захар захарович ага кабар берери менен ал жарканаттай жанын сабап эки кабат үйгө жеткен маалда эшик тосқан полицейский ысықта талықшып, шайы кетіп тұрған. Шашқан ульянин ақырын жай анын жанынан шып өте берди эле меміреп кеткен кем тумшық селт дей түшүп көзүн ачса аял уялга келбей сүзө чырып өте бергенде чайыттай көзі ашыла түсті төрі сауреттер этер таманы жерге тийбей баратқан ульянин қылчайып арттын карабаска айласы а деді тоқтай қалып мени айыпка буырбасаңыз мырза сіз кімге бармақсыз? урматтуу генерал губернаторға, менің чолом жоқ, еш шашылыш ал андан бөлек епке келбей кете аны тоқтатқан адам сөрей ызаланып, шағы сынганынан жеті өмірі жерге кірді ал екінші қабатқа түйілген бойдан шықса аның көзіне губернатордың қараны залдан көрүнгөндө ал өзүн өзү эң барып тұрған таалайлуу адамдай сезді да шырп алдырбай жыла колун аркасына алып аркы терки басып турган улуктун жанына жакын барып улуу даражалуу немеге даап батына албай сүрдөгөнүнөн бүткөн бой титирейт сөөлөт күтүп жүргөн улук терезеден шаардын көрүнүшүнө көз жүгүртүп ойлонду тиги чок баскан иттей калчылдаган мырза дагы эле далысын салып турган адамды жал жал тиктеп какайып турат сүрдөгөн ульянин төрө мурдунан демди зорго алып канчага дейре тикесинен зыңкыярын ким билсин чоңдун үстүнөн караган чоң терезени теше тиктеп түпсүз терең ойго чөмүлгөн губернатор күңгүрөнө артын кылчая караса катырып койгон өлүк сыяктуу зыңкыйган адамды көргөндө жүрөгү болқ дей түштү да де, ал залдан чыга жөнөчүдөй шашып баратып эшиктин алдына тык токтоду сиз мында уруксатсыз кандайча келип калдыңыз ульяниндин тили араңдан зорго күрмөгө келди сиздин улуу даражаңызга мени айыпка буюрбаңыз сүрдеп қалған неме бөлөк сөз сүйлөөгө чамасы келбей гөл шал түштү сизди кандай тагдыр мында айдап келди губернатор айкырганда ульяниндин оозунан сөз түшүп дени өлүп дал болду кудай жалгагыр арбак сыяктанбай айтарыңды айтчы ульянин мурдагысынан сал кичине эс учун жыйды бирок анын жүрөгү дүкүлдөйт сиздин улуу даражаңызга мен сизге деп ал сөзүнүн ар жагын айта албай дөөрүмөк болду эле губернатор аны сүйлетпей қавағын шытып оң бұтыменен тақтайды тактайды тээп ачууланганда ульянин кайраттанып Сізден ұлы сиздин улуу даражаңызга темир жолдун башкы мастерскойунун жумушчулары нааразылыктарын жапырт қол үшіп, мына даттану арызын начальникке тапшырыптыр Егер біз алардың мүддесін жана қойған талабы үч күндүн ішінде канааттандырбасак анда алар жұмысқа шықпай иш таштап забастовка жарыялашмакчы мен мындай бузукулардын аракетин сізге дароо билдирүүгө арғасыз болдум ал сүйлөп бүтүп генерал губернатордан көзүн айырбай томсоргондо анын денесін кимдир бирөө аңдоостон шибеге менен бышып жибергендей сезет генерал губернатор сол колу менен купкуу сакалын мыкчып башын чайкайт анын көзүндө заары бар иттер деп катуу чаңырды көңүлү куунак жыргалга батып кайгысыз жашаган карт губернатор бирок ал ойлонуп турбастан дароо жумушчулардын койгон адилеттүү талабын кан буугандай токтотуу үчүн катуу аракетке киришти дароо келсин деген буйрук полицияга заматта тийди чакырыкта алар менен бейкапар дуулдап жүргөн неме эмне себепти чакырды менин ишимен бир кемчилик тапкан го же бирөө ага мени жамандады бекен Мен ушактаган жанагы чолок куйрук сагызган ульонин болуш керек деп пальсмейстердин күн мурунтан жүрөгү түштү өңү саруулап губернатордун үстүнө кирсе көзүнө кандек күчүктөй шыйпалактап турган неме көрүндү ал ичинен а мени суук тумшук көрсөткөн маймылмын да тура деп ойлоду сиздин улуу даражаңызга чакыртууңуз боюнча полисмейстер келди деп титиреп зыңкыйды эле Адамға жакшылык қылбаған қақпаш губернатор ыңғыранып сүйлөгөнчө Анда мурда озунуп Сіз мынаулы митаамдын айтқанын ишенбеңиз бұл өзі ашқан бұзық адам қалпайтып айтып өне жамандық жамандык көрсөтпөгөн күні өлөрүн санайды менің үстүмөн сізге қалжыраса керек деди полисмейстер губернатор ордунан ырғып турду эмне деп дөріп жатасыз сіздің улуу даражаңызға мен пара алмаймын Мұның парасыз күні жоқ губернатор бурчка барып кадала калган ульянинди жутуп жиберчүдөй тиктеди сиздин улуу даражаңызга полисмейстер төрө сиздин алдыңызда актангысы келет анын улуу урматына мен ак кызмат өтөөгө дайым даярмын алардын жазганы чын жаны кашайган полисмейстер ордунан алдыга бир кадамдай илгери жүткүндү Бу ишенбеңиз баланча дүкүнчө полисмейстердин үстүнөн даттанды деп сизге актанган тура кашкабаш шайтан о ғу, Құдай, жер жүзіне мындай жел таманы азезел шайтанды эмне жараттың бас жағыңды, ах соқырлар қашайған көрілер, сен емнені қарап жүресің. Дөріктер, -дөр. силер аяның сүрсігін колбасасына семирген кезіңірді. Ұлы даражалы падышаға падышага жан дили менен кызмат кылышат имиш улиянын төрө забастовка олған, қойған талабын алып келген а сиз төрө тополоң тоғаға мыңған жұмысшыларды көрбөй ой тоону айтып калжырайсыз эх дағы полисмейстер сөрө имиш сизден көрө кир жууган боз катын тартипти дурусураак билет жана ал кыраакы беркилер түк ооз ачышкан жоқ. генерал губернатор аябай арданған сайын полисмейстер қайда жашынарын билбей өлүктөй зыңкыят губернатор пальсмейстерди жекирип жатканда ульянин дагы дагы тилдей түш Kımıldап, ода. Білсе, деп қымылдап кымылдап ах егер жумушчулардын тополоң баштаганын падыша билсе анда мен эмне деп жооп берем улуу даражалуулугум жаңылдым сизден миң мертебе кечирим суранам мени бекер өлтүрбөңүз деп үнүн каргылданта ыйламсырады ала көөдөн полисмейстер анын кулагына бирөө сенин ишиң бүттү деп шыбырагандай сезилет байкаш керек колдоксонгондугум үчүн сиздин алдыңызда күнөөлүүмүн деді ал тик бағып карай албай башын шылкыйтып төмөн карап күңкүлдөөгө араң чамасы келди сиздин улуу даражаңызга жумушчулардын жашыруун типографиясы бар экендиги аныкталды кокусунан чайканалардан жана мастер койлордон кармалган баракчалар прокламациялар толук далил аах ошондой да типографияны таптыңарбы деп губернатор полисмейстерден тақып аны жекіре сұрағанда аға кандайча жооп оперерін билбей заманасы қуырылып, мукактана түшүп сөз таба албай кайсактап шашканды типографияны таптыңарбы деп губернатор экинчи ирет кайталап сураганда пальсмейстер андан сүрдөп өзүн жоготуп койгон эле аны жекіріп жатқанда беркі төрө дагы сөксө экен ой куп гана деп ичинен табалап жатат мен өзім қошо жүріп тинттирдим бирок шектүү эч нерсе таба алмадық полисмейстердің андан басқа сөз таап айтуға қуаты жеткен жоқ. генерал губернатор қавағын қарыш салып түнөрө түштү да орынан тұрып полисмейстердің жанына жақын барып эгерде типографияны талқылап жоқ қылбасаңыз, полисмейстер түрі! анда алар сізді ойрон кылышары есіңізде болсын. деп анын жанынан бурулуп баратып беркиге тігіле қарады а сиз төрө жумушчуларга бийлик кыла албай өзүңүздүн бошоңдугуңузду көрсөттүңүз жумушчулар сизди жута элегинде алардан мурда озунсаңыз дұрыс болор эле а төрөлөр россияда марксисчилдердин тобу пайда болгонун ұққан шығарсыздар. жумушчуларга акыл насаат айтып ойыштырып жүрүшкөн кішілер биздин арабызда эле алар бізді көріп жүрүшсө сілерден аларды көрбөй темселеп жүргөнүңөр таңғаларлық экинчи бул шаарда козголоң чыгарууга қыға, аракет кылышкан адамдар бар экен деген кабарды мен уксам анда силер өзүңөр бул жарыкчылык менен коштошо бергиле урматтуу төрөлөр менин шартым сиздерге түшүнүктүү чыгар сиздин зара даражаңызга албетте түшүндүк дешип эки төрө жарыша жооп беришти анда ишке киришкиле силер бошсуздар деди генерал губернатор төрөлөргө бу Бірін-бірі көргүлөрү келбей көчөгө чыгышса көчөдө жүргөн шпаковский беркілерді көргөндө алардын алынан тоса жүгірді. кудай жалғаған төрөлөр ал эмне деди мен губернаторға өзімді мекеніме, жан дилим менен берилгендигимди жана биздин кыраакылыгыбызды айтсам а бу мейстер төрі анын алдында дөөдүрөдү кымбаттуу мырза захар захарович айтам ишенип койсоңуз масқара деги маскара болбой чыктыңарбы аны бұмырзадан сұраңыз», сұраңыз, деді ульянин полисмейстерди көрсеті. менен көрсөтө полисмейстер салаватты арыга салабаттуу көрінбес. көрүнбөс теңир жалгагырлар үш күн өткен соң мен жумушчуларга эмне деп жооп берем Айсаңар болу, қандай маслетке келдіңір,- деп шпаковский күйкөлөктөнөт жумушчуларды зордоп иштетиш керек деп күрсүлдөдү ульянин башын шылкыйтып аларга катарлаш бараткан полисмейстер бир чети кошомат кылгандай жана өзүнүн эрдик көрсөтөрүн алдын ала эскерткиси келдиби үнүн жоон чыгарып оолукту ал терсаяктар жумушка шықпай забастовка жарыялашса мен алардын терисин тескери сыйрып атасын таанытам кара ниеттерди мен теске салам анан алар депого мастерскойго жалдырап кайра өздөрү келишет да захар захаровичтен тизе бүгішіп, кешірім сұрашар. ошондо сиз мырза жылмайып күлөрсүз бір аларга баш көз болған кишилерди қармаш керек мына ге ошондо деді шпаковский анын сөзүн қоштап. о анда сіз өз эрдигиңизди көрсөтөсүз го дейм деді ульянин аны қақшықтап. мага шеніп койгула ата ат, полисмейстер түрі сіз сиз ошентсеңиз боло Адамның душманы адам мен бүгін алардың көзінен чоочудым. түрлері суық. а мырза шпаковскийдин жүрегін, чыр жумушчулар түшүрүп коюшкан ғой? Ға? камсанабаңыз мен өзім алардың жазасын берем деді көөдөнүн көтері ульянин ал үчөө Теміржол жол башқармасының имаратына жетшеріне аз қалғанда, қараның караанын зар болып тұрған секретар анна сергеевна аларды көрө қойып шыйрагы сынганча текилдеди тиги катын эмне көрдү дагы бир каргаша болгон го төрөлөр кандай тынчы жок күндөргө туш келип баратабыз деди кейип шпаковский ал бирпас сизден ажыраганга куса болуп калган го ай жөнү жок тамашаңды койсоңчу польсмейстер төрө аларга карай чуркап келе жаткан анна сергеевнанын төбөсүнө чокчөйтө кийген эскирээк саман калпагын башынан жел учуруп кетти эле ал ай деп чаңырып кайра кайрылып аны алууга үлгүргөнчө беркилер анын жанына жетіп барышты а көгүчкөнүм сиз эмнеден чочудуңуз деп ульянин сурады эле алактап шашып қалған анна сергеевна аптығып араңдан зорго сүйлөдү мырзалар бир шумдук болды. а кандай шумдук деп чоочуп кетти шпаковский сизге жаман айткан ким сулуу деп калп эле жылмаймыш болду полисмейстер анна сергеевна бойын түзөп жагалданып тигилерге өзүн бөтөнчө сүйкүмдүү жувандай көрсөткүсү келди да оштонуп жаракөрлөнө баштаганда беркилер анын кылык жоругун жактырышкандай ага көңүлдөрүн бөлүштү анна төрөлөрдүн аны сыйлашканына ыраазы болуп кубанды да буларга жагынгысы келип чөнтөгүнөн бүктөлүү кагазды алып үчөөнө көрсөтүп мактана кетти кадырлуу төрөлөр губернатордун алдына барып андан сүрдөп калтырап турганыңарда мен көчөдө серүндөп жүрүп силерчилеп буара болбой эле баракчаны колго түшүрдүм мага бериңизчи деп полисмейстер баарына мурда оозунуп андан ала койду ал баракчага минтип жазылган жумушчулар силер бирдүктүү болуп башкаруучу кожоюнуңардан эмгек акыңарды көбөйтүүнү жана жумушчу күнүңөрдү кыскартууну жазганбай талап кылгыла начальник ал баракчага тез көз чаптырып окуп чыгып сизге бул баракчаны ким берди деп сурады муну бир өзбек жигит менин жанымдан өтүп баратып чөнтөгүнөн бирдеме алмак болгонунда кокусунан түшүрүп койду да байкабай кете бергенде мен жүгүрүп барып ала койдум сиз анын өңү түсүн байкап калган жоксузбу деп аннага жабыша калды беркилер сөзгө кийлигишпей тынч турушат анын өңү түсүнүн мага кереги эмне Сізге аны танып қалыш керек еле? полисмейстер төрө мен андайларға емес. Сізге да ашық болуыны каалабайм анын сөзіні полисмейстердің құйқасы құрушып теріге түсті бирок ал анысын беркілерге кебетесине сезірген жоқ. шпаковский барақшаны андан алып көрмекші болып аға қолын сунса ал берген жоқ. мен бұл барақшаны ешкімге бермеймін ала беріңіз, ала беріңіз! аны мен сізге белек кылып бердим деп анна мыскылдагандай күлдү мына эми маселе ачык муну сізге кім бергенін, жана жашыруун типографияның қайсы жерге бекитилгенин бізге таап бересиз ох полисмейстр сиз мага док кылбаңыз жок сиз анткорлонбоңуз кантип аны тааныбайсыз мен сизди билем кудай ай мырзалар бул мага асылмак мен муну чаңгамын маға жалған жала жаап менден өч алғысы бар жок сен мені кордой албайсың Долу аял чаңырганда арқы терки өтіп жатқан кишилер аға таңғала кала ағырақтан тыңшашат полисмейстер чагарактап қыр көрсөтө баштады Бұл ішті башқа билген кишилер бар болуш керек падышалык өкмөттү алдығандарды мен тауам. бул баракчаны көтөрүп мен кайда болсо да түзілдайм ал шашып бақылдаған бойдон сөзгө келбей жөнөдү төрөлөр мага жала жапканы кандай жинди болгон го деди анына шолоктоп бул баракты тараткан адамды сизге тапкызмайынча төрө сиздин тынчыңызды ала берет деди шпаковский мен сиздерди күбө кармайм анын мунусу иттик мага жапкан курулай маға мага революционерди карматып алгысы бар го мен революционер жөнүндө укканым үчүн жооп бермек белем жок мен мындай кордукка чыдай албайм шыңга узун бойлуу арыкчырай кыз табалдыны ээрчип деподон чыккан учурда күн жаңыдан кылкылдап батып бараткан эле эки жаш өздөрүнчө алда немелерди айтып күлүп ийри уйру көчөгө түшкөндө аларга теке маңдай чачы таралбай саксайган суканы учуп кейпи кеткен анна сергеевна қайдадыр бір жақтан шашып келатқан. ал беркілерді көргенде тоқтай қалды да тауалдының оң жағындағы ақ қызға қызға маға қайрыла кет дегендей белгі берсе қыз анын жанына көңүлсүзүрөөк бұрылғанда қатынның қабағы бұзыла түшіп аны каргагандай эрдин Амансыз ба айым Есеншілік катя сенде азырақ жумушум бар айтыңыз анна сергеевна кыздын жанында жүргөн чоочун жаш кишиден жазғанып, аны тиктеди эле ал билмексен болып, чайттай ачык асманга көз жүгүрттү катя сен эмне меникине келип кир жууп бергенди койдуң чолом жок айым а байкуш кыз мен сага боор ооруп жатам мастерскойдон алган айлыгың аз аял эки бөйрөгүн таяна сүйкүмсүз ичинен кыңылдайт ал жупуну кийинген кыздан бирдеме сурап билмекчи болсо керек қой. эмне унчукпайсың балким мени менен сүйлөшкүң келбей турат ко дейм анда жолуңа түш чырагым сүйлөй бериңиз айым кызды ал колунан жетелеп саал баса түштү да анын көгүлтүр көзүнө тике карап сага кызык адабият китептерди жана баракчаларды оку деп кимдир бирөөлөр алып келип жүрсө керек қой. анын сөзү катянын көкүрөгүнө тық дей түштү магабы мына кызык аны ким айтат ооба ооба менден жашырбай эле кой секет жогуңуз мен андай китептерди өмүрүмдө көрө элекмин катя жанымды чабайын мен ошондой китептерди баракчаларды окуганды жакшы көрөм сен чоочуп жаткансың го ыя менден жашырба кечиресиз айым сизден жашыра турган мен билген түк эч нерсе жок билем билем жумушчулар жакшы мен андай жөнөкөй кишилердин көз қарашын жақтырам. эгер мындан ары сенин колуңа ошондой китептер тийсе аны мага алып келчи мен оқып чыгып қайта берем катя ага убада берген жок анна сергеевна чөнтөгүнөн ылдам бир теңге алып аға сунду қыз кыз акчаны албайм деп колун силке артын көзде кетенчиктеди ал деп катын ага жалынып акидей ал бечара кызга акчаны канчалык таңып алдыруға тырышса да кедей кыз акчага кызыккан жок Мейлің, өзүң бил жарыгым менин сага жаным ачып чын ак пейилим менен бергим келди эле да ал тауалдыны кылчайып карап бир көзүн жума адатынча тамшана кетті. тиги сенин эмнең сүйгөнүң го жогуңуз жөн эле таанышым а сен мусулманга көңүл бургансың го катя жанагы мен сураганды мунуң билиши мүмкүн а кагылайын мен андай китептерди бир окууга ушунчалык ынтызармын сен ойлобой эле кой ак сөөк аял менден жарды кызга эмне жабышат деп байкуштарды көргөндө менин жүрөгүм сыздайт аннанын бул жылуу сөзүн уккан соң катя кичине муюша түштү эле куу аял кыздын кебетесинен аны сезе коюп сыр тартмак болуп жанын үрөп эх мен падышаны жек көрө баштоочу болдум жумушчулардын зарын анын угар түрү жок экенине менин көзүм эми анык жетти садагасы сен эч кимге айтпа бул менин чын сырым сизден ушундай сөздү укканыда мен кубана баштадым деди эле катя анна сергеевна өз ичинен кымдай түштү азапка чыдай алышпаган соң россиядагы жумушчулар стачка чыгарышканда азыр москвадагы питердеги завод фабрикада иштешкен жумушчулар турмуштарынын оордугунан чыдашпай забастовка жарыялашса керек деп улутунуп көзүн жашылдантты эле катя ага ишенүүчүдөй сыяктанды мага алар аянычтуу үйді курган заводдо іштешкен, жер алдындагы кендерде өлүмгө башын байлашып алтынды көмірді қазған ошолор ал эми бечаралардын турмуштарын айтпай эле деп анна кейді. Сіз чындыкты айтып жатасыз деділі. эле муну кайырмакка деп анна ичинен қымылдады да баса мастерс мастерскойдогу жумушчулар да забастовка чығаруға қамдан жатышат деген кабар угулат сен аны бе жаным деп сұрады. Жоқ, мен андай сөзді уга лекмін, деп катя қызарып кетті да алардан окчунураак бурчта терекке жөлөнүп тұрған табалдыны көзінің кыйыгы менен тиктеп кетүүгө ашыкса анна аны дагы сөзгө алаксытып сырын тартууга тырышты сен менден жашырып жатасың мен аныңы сезіп тұрам, мен бирөөгө айтып сені қармап бермек белем жумушчулардын жашыруун типографиясы бар экен деп айтышат ошол ырас го дейм аларга жетекчилик кылган акылдуу бирөө бардыр кечиресиз айым мен сиз билүүгө кызыккан нерселердин бир да бирөөн да билбейм деп катя анын чегіп сұрап жатқанын сезе коюп жанынан кетүүгө ашыкты катя балким сен башкача ойлоп турган чыгарсың менде жамандық ниет кайдан болсун сен мага түшүнсөң ишенсеңиз мен эч нерсе билбейм кошуңуз деп катя башка сөзгө келбей кете берди анна баары бир качан болсо сенин сырыңды билем деп күбүрөдү катя жанына барғанда тауалды аға аға алдыга алдыға түші бастелі, ал аны менен қатарлаша түшкөнді. Бұл аял менің танышым эле деді. Қош, эмне дейт деп таабалды сурай калганда қыз анын суроосуна жооп сөзді башқа жаққа бұрып чарғы туға әргеттенді. ал сенің сырыңды тартуға тырышты го деп алардың жанында тұрып ұғып тұрғандай, берки жазбай үстінен шыға айтты бул экөө шыбырашып сүйлөшүп бара жатышат сен дал үстүнөн чыктың александр анда мындан ары жолобо жарайт александр катя мен ага баракчаны түшүндүрмүш болуп калтыргамын бирок мен ойлодум эле аны бөлөк аял го деп көрсө ульянин төрөнүн катчысы экен а балким ошо баракчадан пайдаланып жакшы атка коном деген үмүтү болгондур бирок иши кыйчалыштаган чыгар сага эпилдеп жабыша калганы ошол болуу керек мындай учурларда алар алдап баарын билип алуу үчүн адамдын ичи койнуна кире калышат да александр бул мага чоң сабак деди катя бул экөө жумушчулардын кепеден жасалган жатаканаларынын жанына жакындашкан кезде жаңы жаңырган ай тунук асманда жылып сүзүп бараткан ай ороктой иймейип күмүштөй жалтырап кечке маалкы тунук асманда мен жаңы төрөлдүм адамзатқа менің жарық нұрым тиет менің жүзімді кімдер қалқалай алмак эле дегендей сүзіп баратканын көрүшкөндө табалды менен катя жаңы туған айға суқтана мойындарын созып, асманды қарап тұра беришти ай болсо токтобой сүзіп баратады полисмейстердин ажаан аннада эзелде унуткус кеги эсинен чыккыс өчү бар булар бир кезде бирге мейманда болушуп шапар тээп кадырлуу кишилердин көзүнчө кебете кешпири суук киши мен бийлебейм деп боюн көтөрүп анын барқын кетиргени эсинен кете элек анна үйүнө кирер замат ага кечирим сурап барганында ал тапанча такап атам деп каарланганын эстеп улууңшуп ыйлай берип ырп этерге дарманы калбай шайы уоду өксөй берип алы кетип көзү тунарса да ал анысына карабай долуланып башын мыкчып чачын жулуп чөөчө улу уңшуйт анын каранар карманары жок жалгыз ал саат сегизге чейин тынымсыз боздогон жүнү үксүйгөн кара кандек мамык төшөктүн аягында комдонуп жатып сен ушуну көрмөкчү элең дегендей аны тиктейт бир оокумда күтпөгөн жерден эшик шарт ачылып кайра тез жабылганда анна бүргөдөй түйүлүп өйдө боло калса маңдайында ульянин сурданып турат ах мен сизди келет деп күткөн эмес элем а мен сизди унутпай қалайын. ой мен чексиз бактылуу экенмин эгер сіз келбесеңиз мына бу кандек менин өлүмүмө күбө болмок бирок менин кандайча азапка түшүп азиз жандан кечкенимди макулук иттин баяндоого кудурети кайдан жетмек эле ульянин аны аяғандай башын икеді. анын ыйдан шешіп қызарған көзүн көрө қойып, чошып кетті да аға жаны ачыгандай болды. ал өтө кичи пейилдик менен ийиле түшіп. Аннаның қолын життағанда ал анын төбесіне ноып, сасыған қашқа башын кучактап эчкирип жіберді. Қандек аларды жаман көзіменен қарап, ордынан ордунан қапырай, капырай адамдан да ушундай ажан шығат экен дегендей төрө сізге емне даярдап жіберсем, құдай, Го, ай көңүлүңүздү кантип ачар экенмин саам карта ойноп жиберсекпи деп анна мырзасына қанткенде жағарын айласын таппай бастады. тынчтаныңыз маға еш нәрсенің керегі жоқ. анна сергеевна атыла чуркап барып анын мойнына ач кенедей жабыша қалды ал сүйкүмсүз сулуунун билегін ақырын түртіп, өз денесінен оолактатканда татқанда Жуанның шағысына шағысына түшкөндөй болды. аны алаксытуу үшін сіздің көзіңіз эмне деп сұрады. Мені баяғы барақ жөнінде полиция айдатып барып полисмейстер аябай ая кыйнады сен барақты берген кішіні білесің деп қыстаса болу, мен андан кантип құтылам. Ей, анан анна ұлытына жағын жанып эберей берді Бұл барақты саға кім берді типография қайда, сен тополоң баштоого камынган кішілерді айтып бер деп алкымдайт мына анық дөөдөй акмак андай кишилерди білем. аңдоостон бирөөдөн түшүп калган чуулгандуу кагазды силерге көрсөтөм деп калдымбы алаги и дагы андай кишилерди таап бербесең сени камайм деп да уулугат кара баскан карган эшек кош анын акыры эмне менен бүттү анна сергеевна мындай суроого жооп кайтара албай жаагы жап болуп унчукпай башын шылкыйтып жер карап энтигет үйдүн ичинде тынчтык өкүм сүрдү бактысыздыкка кириптер болгон катындын жүрөгү дүк дүк этип согот анна сергеевна сиздин мага жооп бергиңиз келбей турат ко дейм ой коюңузчу мен сизден сыр жашырмак белем анда баарын айтсаңыз кантет анна дагы унчукпай милтиреп калды да анан ордунан туруп анын маңдайына тура калып көзүн сүзө мени аясаң боло сенден бөлөк менин кадырыма жетер ким бар дегенсийт ал кардыккан үнүн жасап ага жашыруун сырын аргасыздан ачты мени кыстап жатып типографияны жана баракчаны жазып элге тараткан кишилерди таап берүүгө милдеттүүмүн дедирип колуман тил кат алды акмакчылык ыя деп ульянин чоочуп эшикке барып уруна семиз денесин сокту ал каргыш тийгир мени соо койбой түбүмө жетет окшойт андай кишилер кайда асманда жашайбы же ce жер үстүндөбү мен кайдан билем аннанын айтқан сөзүн укканда денеси муздай түшкөн төрө маселенин баш учуна түшүнгөнүндө мунун балаасы мага жукпасын деп өзүнчө ойлонуп жалаага жыгылган катынга кеңеш айтпастан эшикти ақырын ачып жылт бергенде ачуу кыйкырык аның кулагына тим эле ийне менен сайгандай угулду да жаагын эки колу менен бекем басып артын кылчай бир кароого чамасы келбей зымыраган бойдон кетти төртүнчү бөлүмдүн аягы